Аталган бөлүм укук коргоо органдары тарабынан бизнести мыйзамсыз текшерүүдөн коргоо, ошондой эле инвестицияларды тартуу жана жагымдуу шарттарды түзүү үчүн ишке кирди. Ушул генералдык прокуратурада жанакындай бизнести коргоо бөлүмү түзүлгөнү, бул эң негизгиси, бул жакшы көрүнүш. Анткени бүгүн биз көрүп атабыз го, бизнес көп эле учурда ушундай бир кыйынчылыкка душар болуп калып атат. Анткени көп эле мамлекеттик органдар себеп эмес же себептүү ушундай бир текшерүүлөр жүргүзүп, тоскоолдуктар түзүлүп, андан тышкары ар кандай жанакындай крим топтор бир кыйынчылыктарды жаратып, андан тышкары жанакындай менчиктерди тартып кетип, ушундай бир көп эле кыйынчылыктар болуп, анын айынан ушул бизнес жакшы. Бөлүмдө аткаруу, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийлигинин, мамлекеттик жана фискалдык органдар менен алардын жетекчилеринин көзөмөл кылуу укугу бөлүштүрүлгөн. Негизги максаттар ушул Кыргыз Республикасында ишкерлердин укуктарын коргоо жана инвесторлорду коргоо, алардын укуктарынын сакталышы боюнча биздин отдел ишти жүргүзөт. Тыгыз байланышта ушул ишкерлер менен иштеп, кандайдыр бир тоскоолдуктар болсо, кандайдыр бир укук органдар тарабынан негизсиз текшерүүлөр болсо, ошол тармактарда биз текшерип, карап, ушу ишкерлердин укуктарын коргоо боюнча биз иш алып барабыз. Бүгүн башкы прокуратуранын жетекчилиги өлкөнүн бизнес акыйкатчысы, улуттук бизнес клубунун, улуттук альянсынын өкүлдөрү жана башкалар менен жолугушту. Жыйындын катышуучулары бөлүмдүн иши жөнүндө кеңири маалымат алышты. Башкы прокуратуранын жетекчилиги менен бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн катышуусунда жолугушуу өтүп, ал жерде бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүнө биздин бөлүмдүн ишмердүүлүгү, мындай караганда, алдыда коюлган максаттар түшүндүрүлүп берилди. Анан негизинен биздин бөлүмгө ишкердик субъекттеринин укуктарын коргоо боюнча негизги максат коюлуп атат. Ишкерлердин укуктарын коргоо прокуратура органдары үчүн артыкчылыктуу багыт болуп саналат. Өз кезегинде башкы прокуратура республиканын бизнес чөйрөлөрүнүн өкүлдөрү менен өз максаттарына жана милдеттерине жетүү үчүн тыгыз кызматташууга даяр. Алина Бактыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.